ысык көлдө гидроциклдерди қолдануға тыюу салу сунушталды тиешелүү мыйзам долбоорун депутат элдар сулайманов демилгелеген эми жогорку кеңештин сайтына жайгаштырылды бул жайкы туристтик сезондо көлдүн аймагында гидроциклдер катышкан кырсыктар көп катталып жатканына жана анын кесепетинен адам өмүрү кыйылган окуяларга байланыштуу демилгеленген мындан башка көлдүн экологиясына дагы терс таасирин тийгизип жатат деп эсептейт андыктан ысык көлдүн аймагында гидроциклдер эс алуу же спорттук багытта пайдаланылса айыппул салуу сунушталууда